Былтыр 31 декабрдан 1 январга караган түнү Бишкек шаарында 20'dan ашык өрт кырсыгы катталып, тез жардам унаасына кайрылгандардын саны 700'дөн ашкан. Ал эми быйыл жаңы жылдык майрамга карата аталган кызматтарда кандай даярдыктар көрүлүп жатат, байкап көрдүк. Учурда жаңы жылдын майрамдоого акыркы камылгалар көрүлүп, майрамдык саамалыктар уланууда. Мамлекеттик деңгээлде белгиленип жаткан бул мааракени үй-бүлө мүчөлөрү бир дасторкондо баш кошуп өткөрүшсө, кээ бирлери ар кандай эс алуучу жайларда жылды тосушат. Бирок ошол эле учурда коомдун коопсуздугун караган тартип сакчылары, медицина кызматкерлери менен дагы башка элдин саламаттыгына кам көргөн бир нече жайлар майрамды унутуп күн-түн дебей кызматта болушат. Ал эми бүгүнкү күндө тез жардам кызматы 40 унааны даярдап жаңы жыл түнүнө камылга ларын көрүүдө. Майрамга карата аябай эле жакшы даярдыктар болот, потому что баягы машинанын болбосо мед кызматкерлердин жетишпестиги болот да. Ошондо биздин мүдүр башчыбыз 40 бригада чыгарат атайын жаңы жылга деп, потому что чакыруулар көп болуп калышы мүмкүн. Эс алуу учурлары ар кандай болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан бригада жетишпей калбасын деп бир сутканын ичинде 40 бригада чыгат. То есть 40 машина скоро помощь. Ошол алардын арасынан айтып кетсек, бир 15-20 чактысы врачебный, калгандары фельдшерский болот да. Ошондой эле тез жардам кызматынын кызматкери жарандарга тез жардам кызматын туура чакырууну эскертет. Тез жардамды туура чакыргыла деп айтмакмын да, потому что элементарный адрестерди билбей калышат, болбосо эмнеси ооруп атканын билбей калышат. Биз, например, ошол ооруп аткан жерине жараша бригада жиберебиз да. То есть бизде спецбригадалар бар, кардиологтор, невропатологтор, реанимация, психбригада дегендей. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги шаан шөкөткө багытталган жардыргычтар, асманга атылуучу жарык жачкычтар, салюттарды дээгели колдон бонусун уштап, анын кесепетинен тилсиз жоо менен катар адамдардын өмүрүнө коркунуч алып келген жагдайлар байма-бай орун алып келгенин айтышат. Кан кен менен тилсиз жоо айттырбай келген кырсык болгондуктан өзгөчө кырдаалдар министрлиги мөөнөтсүз иш алып барарын белгилейт. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул кышында өрт кырсыгынын саны көбөйүп күчөйт. Ошол себептен биздин атайын буйруктар чыккан. Ошо буйруктардын негизинде азыркы учурда бизде базарларда, жума күндөрү мечиттерде, ошондой эле турак калктуу конуштарда ушундай өрт кырсыгынын алдын алуу боюнча өрт коопсуздугунун эрежелери боюнча ошолорду түшүндүрүү иштери калкка жеткирилип жатат. Азыркы учурда биз өзүңүздөргө белгилегендей мына жаңы жыл жакындап калды. Ошо жаңы жылда пиротехникалык каражаттарды жана жардыруучу заттарды колдонуу боюнча дагы ошолорду колдонбоого чакырган ушундай бир алдын алуу иш чаралар жүрүп жатат. Жаңы жылдык майрамы утурула Ички иштер министрлиги жарандардын коопсуздугун алдын алуу үчүн 30 декабрдан 2 январга чейин күчөтүлгөн тартипте иштемей болду. Жалпысынан өлкө боюнча 10 000 тартип сакчылары коомдун коопсуздугун камсыздоого тартылып, алардын ичинен 2 000 ашууну Борбор калаанын тартибин көзөмөлдөйт. Ошондой эле маарекеге улай жарандардын арасында тартипсиздикке баргандар жана урулук кылгандардын саны көбөйөрүн милиция кызматкерлери эскертет. 2024 жыл жаңы жылды тосуу иш-чараларында өткөрүүдө коомдук тартип жана коопсуздук камсыздоо максатында Ички иштер министри тарабынан бир катар уюштуруу башкаруучу чечимдер кабыл алынган. Анын ичинде жарандарга ошол коомдук жайларда сайрандоочу эс алуучу борборлордо, сейил бактарында жарандардын коопсуздугун жалпы республика боюнча 11 000 жакын ички иштер органдарынын жана ички аскерлердин кызматкерлери коопсуздукту камсыздашат. Анын ичинен 2 000 ашыгы Бишкек шаарында коомдук тартип жана коопсуздук камсыздоо иш чараларына тартылган. Аны менен катар Кыргызстандын улуттук электр тармактары жаңы жылдык майрам жана январь айынын башында боло турчу дем алыш күндөрүнө карата күчөтүлгөн тартипте иштешет. Тагыраагы нөөмөчүлөр күнү түнү ордунда болушат. Компаниянын атайын буйругунун негизинде биздин ушу центральный аппараттын жетекчилиги, андан тышкары бизде ар бир Кыргызстандын областында филиалдарыбыздын жетекчилери жана атайын дайындалган бизден адистер нөөмөттө болушат. Күнү түнү нөөмөттө күчөтүлгөн
белгиленген режимде болушат. Азыркы учурда ошо биздин адистер, энергия тармактардагы болгон биздин жабдыктарды жана ошондой эле объектилерди багы кайтаруусун күчөтүп атат. Андан тышкары атайын бизде бригадный персонал болот. Алардын унаалары, багы керектүү запасной жабдыктары да дайын турат. Электр жарыгы өчүп калган учурда 105 12 09 номерлер аркылуу күнү-түнү маалыматтык сурап билүү борборуна кайрылууга болорун кошумчалашты. Мындан тышкары энергетиктер жергиликтүүлөрдү электр энергиясын туура, сарамжалдуу пайдаланып, коопсуздукту сактоого чакырат. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, Нью ТВ.